Нурзат Токтосунова: жакыныңа чалып, аны жакшы көрөрүңдү айт. Белгилүү алып баруучу Нурзат Токтосунова күйөрмандарына кайрылып, ар бир күндү кубанып тосуу керектигин эскертти. Бүгүнкү күн эле эмес, ар күндү кубанып тосууну үйрөнөлү. Сен сага гана керексиң. Анда эмнеге жаман ойлорго алдырып, жашооңду улап жатасың? Тур, силкин, өзүңдү кыйнасаң да чурка, кыймылда, күл, позитивге умтул, ойлоруңду оңдо. Жакыныңа чалып, аны жакшы көрөрүңдү айт, ата энеңди өп, балаңды кучакта, жашоо кыска, деп кайрылды Нурзат айым. Нурзат Токтосунова 1983-жылы 2-июлда Ысык Көл облусунун Түп районундагы Ичке Суу айылында туулган. 2005-жылы 25-февралда биринчи жолу эфирдин босогосун аттаган. Нур алып баруучулар мектебинин негиздөөчүсү. Маалымат булагы: Заман Чекит kg. 8 жаш кичүү Назира Айтбекованын сүйүктүүсүнүн сүрөтү жарыяланды. Назира Айтбековага жаш активист Орозбек Осмонов сүйүүсүн, сезимдерин айтты. Бул тууралуу ал өзүнүн Фейсбуктагы жеке баракчасына жазып чыкты. Сүйүү жашка карабашына эми ишендим. Назира Айтбекованы көптөн бери жактырып жүрөм. Макул болсо, колун сурайын деп жатам. Үйү жок деп ойлонбоңуз. Менин Эмаком курулуш компаниясында үч комнаттуу үйүм бар. Урматтуу достор, жардам бериңиздер, деп баяндама жазып койду. Маалымат булагы: Аргумент Чекит kg.